Bu maşineni алгандан бир экинчи, үчүнчү эле жума кетти болуш керек. Негизи мен бул машинени кичинекей кезимден бери эле бир 8-9 класс окуп жүргөндөн бери эле жактырып көздөп жүргөн машинем болчу, бирок бул биринчи машинем эмес, үчүнчү машинем. Кудай буюрса, кудай берет деген ушул, ырыскы берсе болгон машиненин баарын, жорголордун баарын тебебиз го деп ойлойм. Негизи бул машина жөнүндө айтып өтсөм, негизи эле Mercedes Benz деген компания бул азыркы жер жүзүндө эң лидерлердин бири болуш керек. Бул компанияны баардыгы билет. Андан сырткары бул класстагы машиненин баардыгы билет десем, жана S класстагы машине бул деген илгери ушул булар чыга баштагандагы бул чоңдорду ташыган машине болгон да. Негизи алыс кетпесек эле биздин Аскар Акаев ушундай машинелер менен көп жүргөн. Азыркы учурда булардын жылдары кичине эскирип, ошол убактагы акчалардан арзандап, азыр көптөгөн адамдар буга жете алат. Муну көбүнчө жаштар кабан деп коюшат экен. Андан сырткары мен азыр кыргызчасын да уга баштадым, жолборс дешет экен, кыргызчасы бар экен. Ушул эми кудай буюрса өзүм жактырганда цвет, күмүш түстөгү цвет өзүм жактырган машине. Негизи ата энеме да жакты, атам көп нерсени көп жактыра бербейт. Бензинди аз ичкен эле албайсың, даңк айтпай кичинекей эле албайсың деп көп мындай сөздөрүн айтып койду. Бирок апама жакты, артында отурду, жакты, чоң экен, жакшы экен. Базарга барып продукт алып, үйдө стройка болсо ушуну баарын таштап мама менен көп жүрдүк, мама көп жакты. Анан ушул апамдын айткан сөзү, мэрс алам деп жүрдүң эле мэрске да жеттиң балам, ырдайын дедиң эле ырдаядың, тилеген ой максаттарыңа жеттиң. Эми ушул сага мындай ыймандуу, ырыскы кешиктүү жубай берсе эле болду деп ошону тилеп жатышат. Негизи тайынем энем тилеген менен анан апам тилегендери мага алдыга стимул берип жатат. Анан ошол каалаган ой максаттарымды ушул негедир энеме, апама айтсам орундалат да. Ошондуктан алардын ойлору жакшы болсо мага деле жакшы жубай берет болуш керек. Бирок азыркы учурда жубай машине болот болуш керек, вторая жена деп коюшат. Азыркы учурда экинчи үйүм, биринчи аялым ушул менин күмүш түстөгү жолборсум десем болот. Не своим быть.